الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته وعليكم السلام ورحمة الله ورمتو مسلمان برتغندار قدرلو عطالار آغالار دوستور انيلير درغا جراتخان الله تعالى سلامه тынчтыгы мейірімі райымы жана берекесі болсын. Пайғамбару саллаллаху алейху асалям, мейірімді райымды, таза бақтылу жашу алып келген алла таала пайгамбарыбыз мухаммад алейхисаламды қиямат күнгө чейін келе тұрған инсандарға жол башчы қиямат күнгө чейин келе турган инсандардың барын, малын жанын абийирин сактоо үчүн эки екі эки екі дүйнөдө екі бактысыздыктан куткаруу үчүн жиберилген акыркы улуу пайгамбар бул жаратқан аллах субханаа таалага биз чексиз шүгүрлөрдү алқыш мактоолорду айтып жүрүшүбүз керек ушундай пайгамбардын үммөтү болуп калганыбызга пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи қиямат күні күнү шапааты ким ля илаха иллаллах мухаммаду расулуллах деп айтып барса аға сөзсіз болады тұғандар. бул дүйнөгө ким келіп, ким кеткен емес. ар бир адам жаралып бул дүйнөгө келгенде өзінің укуктары менен чогуу келет özünün cevap gerçiliklerimin en çoğu gelet. Bu dünya cevap gerçiliktin dünyası. Her biri yüzlü moynuzda cevap kerçilik var. Oşol cevap kerçilik boyunca kıyamat günü surayt Allah'ta Allah Her biri yüzlü moynuzda adam katarı, insan katarı cevap kerçilik var. Caratu Uç'un altında. Ha, ümmet katarı Muhammed Aleyhisselam'ın aldığında daha çok öpücülük var. Hürmetli tutuklandar, ata katarı balaçak'a cevap veriyoruz, koşuna katarı cevap veriyoruz, bala katarı cevap veriyoruz, cetekçi olsa cetekçi katarı cevap verir. Bu düğünü cevap görçülükten düğünüsü. oşol şol cevap atkargan Allah taala razı olup, жоопкерчиликти аткарганда алла таалам бул дүйнөдө берекелүү бейпил таза жашоо берет акыретте улуу соопторду берет өзүнүн ыраазычылыгын бейишин берет кечиримдүүлүгүн берет ырайымдуулугун берет качан ошол жоопкерчиликти биз аткарсак ал жоопкерчилик эң биринчи биз алланын кулу катары мойнубузда кулчулдук бар жараткан алла тааланы таанып аны бир жалгыз кудурети күчтүү баардыгын өзү көзөмөлдөп турат баардыгы өзүнүн каалоосу менен жүргүзүп турат эч кимден коркпойт эч кимди унутпайт эч качан алданбайт алла махлукка окшош эмес алсыз эмес жоктон бар болгон эмес бардан жок болбойт Anın balası yok, anın ayalı yok. Jaratkan Allah Teala bardık kemçildiklerden taza, bardık ayıptardan aru, bardık cetişmestikten Allah Teala taza azat. Allah Teala özü jalgız. Bardık paygambarlar Allah Ta'ala'a çakırıp geldi, Allah'ını tanıştırıp geldi, Allah Ta'ala'nın kudretini çündürüp geldi. Allah'a başlayıp yaşağandın Jakşılıkları Allah'ın tarafına gele turgan Jardamlar da çündürdü Kuday saktasın Allah ta'ala'a başı ey turgan bolsa Anın akıbeti ganday olup Anı da çündürüştü <laughs> Kur'an-ı Kerim'de Allah subhanahu wa ta'ala aytat Yusabbihu lillahi ma fis ve ma fil ard Lahul mulk ve lahul hamd Алланы аруулап тұрады, ар дайым аруулап турат Тазалығын баяндап турат тасбих айтып турат субханалла деп жердегі нерселер да асмандагы жерде канча нерсе болсо баары асманда канча нерсе болсо бары алла тааланы зикиринде булар бирөө сөзү менен бирөөсү авал, халы менен ага гана таандык бадышачылык мүлк жараткан алла субханала тааланыкы жер суу аба тоолор аллага аныкы бул асман дагы алланыкы күн дагы алланыкы ай дагы алланыкы баардыгы алла тааланыкы ляхул мүлк ага гана таандык жаратуучусу дагы өзү башкаруучусу дагы өзү валь салу кабардар көңіл салып уккула ойлану буруп әлі ойлонуп уккула Аға ғана таандык жарату алладан ешкім эч ким Ешкім албайт эч ким Ла эмес дагы ла илхилалх алладан башка жаратуучу жоқ ал көзді дағы, қашты дағы, көрүүсүн дағы, құлақты дағы, угуусун дағы жаратқан зат Allah'ı khaliqu kulli şey er bir ırıskı, er bir dandı, her bir tamçını, er bir çandı, er bir nesinin bağırdığın kumurskadan, çimeliden tartıp Cebrail perişte geçeyin. Cerat uçu Allah, andan başka hiç kim? Andan başka cerat uçu yoktu o anda. vel ard ve khaliqu kulli şey Ey Allah'ını tanıgıla Allah talabı Allah harf neresini cerattı? асмандарды дагы нәрсені, дагы ар қашты нерсени кирпикти дагы кашты дагы инсан, инсанға башында ушундай бір уақыт өткен, ушундай бір заман өткөнинсан эске алына турган нерсе эмес эле инсан бул дүйнөдө жок эле инсандын өңү дагы түсү дагы әлі, дагы көзү дағы, тили дағы, дағы, Бору дагы бөйрөгү дагы жүрөгү дагы жок эле эч нерсеси жок эле руху дагы жок эле денеси дагы жок эле сезими дагы жок эле эчтекеси жок эле алла таала айтып атат эч нерседен жоктон бар кылуучу баари ал бари, бари жоктон бар кылуучу бади үлгүсүз жаратуучу алла таала асманды асмансыз жерди жерсиз күнсүз айды айсыз бейишти бейишсиз жараткан дозокту дозоксуз жараткан адам алейхисаламды андан мурда бир адамды дагы сүрөтүн коюп жараткан жок эң биринчи уйду эч кандай уйсуз эң биринчи койду эч кандай койсуз эң биринчи тоокту эч кандай тооксуз алла субхана таала үлгүсүз жаратуучу жаратканда кудурети менен жаратат алла таала кеңеш сураган эмес бирөөгө муктаж дагы эмес Allah'ın kudretinde şerik yok. Hükmü menen Allah'ın hükmünde şerik yok. Kalosu menen jaratat. Kalosunda hiç kimde şerik yok. Bu la ilahe illallah. Bardık peygamberler ömrün kazgan şu la ilahe illallah'a. Bardık peygamberler uşu maksat için gelgen. La ilahe illallah'a gelgen. Bu ağlandın canı la ilahe illallah. Her bir deneyen adamın canı var. Adam denesinden can çıkkandan keyin адамдыкы бекер болуп калат дене кулак дагы бекер көз дагы бекер тил дагы бекер колу дагы бекер буту дагы бекер жүрөгү дагы болду иштен чыкты жан чыктыбы болду бул бөйрөгү дагы бекер боору дагы бекер бул болду жөн эле коюп койсоң сасыйт коюп койсоң чирийт коюп койсоң жыттанат көп койсоң коркунуч болот баягы адам ба жок эмне үчүн бул жараксыз болуп калды баардыгына жарактуу инсан жарақсыз болып қалды машина айдай тұрған инсан машина айдай албай тұрған болып қалды. ел басқарған инсан эл басқара тұрғаны тоқтоды, аталығы атадан тоқтоды балалығы баладан тоқтоды. эмне үчүн ақиқаты жоқ мунун бунун жаны жоқ бунун жаны жоқ кудум ушундай бул ааламдын жаны бар туугандар ааламдын жаны ля илаха илаллах бул пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам айткан la taqumu sa'a hatta yuqal fil ard Allah Allah ve fi rivayetin la ilahe illallah yerde Allah dev aytgan kişi bolsa alamga kıyamat kelbeyt degen alamga qiyamat kelbeyt gün chiqa beret jamgır jay beret yerden Allah taala chiqara beret ırsqı berile beret adamlar demala beret yaşay beret Allah degen bir ele kishi bolsa dunyoda boldu qiyamat bolboyt ошол алла деп айткан киши кетсе андан кийин кыямат болот алла дегенде кетсе кыямат болот кыямат кандай болду күн чыкпайт күн нуру өчүрүлөт асман жылдыздар талканланып түшөт тоолор мына көрүп турган тике тур. торго тоолор беш миң метр беш миң метр алты жети сегиз миң метрге чейин бул тоолор бул аска зоолор булар болсо э туғандар чаң болып қалады булут болып калат куранда аллах субханаа таала бұны жөнле қалқып калкып мынандай деген бұлар элестетип көрін кыямат болғанда океандар бұл біздің жашап аткан земной шар жердин жерден үчтөн үчтөн екісі су ушунун баардыгы өрттөнөт өрттөнөт океандар өрттөнөт теңіздер өрттөнөт

ал берешен эле ал жомарт эле ошодон кайсы нерсе сени алдап койду кайсы нерсени алдап койду ал сени жаратты баардыгын түз кылып баардыгын тегиз кылып баардыгын орундуу кылып жаратты кулагың кажерге туруш керек мурдуң кайерге туруш керек көзүң каерге туруш керек кашың кажерге туруш керек баарыдыгын орундуу кылып жаратты эле эми бүгүнкү күнү келип алып сен алланы тааныбай алладан жоө ачып алланы наразы кылып Аллаға баш ийбей алладан жашайсың ба алладан ба я алладан аллах акбар жоқ алла субхана таала ал адан кача турган болбойт ал адан да ғана мүмкін емес қатсаң дагы кача албайсың жашынсаң дагы жашына албайсың алла таала мейірімді райымды инсанды алла таала өз мейірімі, райымы менен эң шарапаттуу махлук кылып жаратқан. Ve lekad karramna bani Adam. Adam balasına biz sıy verdik. Adam balasına biz urmat verdik. Adam balasına ne kıldı Allah Teala? Allamal Kur'an, halakal insan, allamahul bayan. Yarattı Allah Teala insanga söylegendi da öğretti. Allamahu bil kalem, kalemde cazgandı da Allah Teala öğretti. İnsan da Allah Subhanahu ve Teala ayet алла таала силерди эле эмес асманды дагы жаратты жерди дагы жаратты акыйкат менен жаратты тамашасы жок жаратты чындыгында жаратты жалган эмес бул алланын жаратканыа силерге өң түс берди эң чырайлуу өңдү силерге берди маймылдарды карагыла өзүңөрдү салыштыргыла эй көзү барлар кичине ибрат кылгыла әте этибар деп коет салыштыру деген сөз салыштырғыла өзің өзүңөрдү салыштырғыла көзі барлар фта эй ақыл барлар салыштыргыла өзүңөрдү Кімге? итке салыштыргыла маймулга салыштыргыла чочкого салыштыргыла карагыла аларды алла да жаратқан. Аның жаратушысы да алла Бірақ аларды қандай өң берді? бізге қандай өң берді? Васаваракум фаахсана суваракум сілерге өңді Алла берді, өзіңіз таңдап алған жоқсыңар, қалағандай таңдаған жоқсыңар, Алла Таала бұл өңді берді. Фаахсана суваракум ең чирайлы өң берді. Варасакакум мин аттайибат, ırıсқыңарда да Алла ең таза, пакиза, ең жақсылып берді. Адам баласының ırıсқы жегенін қараңыз, ırıсқысын. Чочқонын қараңыз, иттікін қараңыз маймылдукун караңыз алар эмнени жеп атат тоокту караңыз инсан эмнени жеп атат караңыз лагманды ким жейт инсан жейт шашлыкты ким жейт инсан жейт беш бармакты ким жейт инсан жейт кофени ким ичет инсан ичет же бир койлорду уйларды аттарды көрдүңүздөрбү лагман жегендерин жок биздин өң түсүбүз кандай алардан айырма ырыскыбыз да ошондой айырма биздин өң түсүбүз Adam ba, adam jaratıp, ақылып, баға баға бардыңа, алла таала біздің адам ба адам қатары жаратып балардан кандай айырма кылып жараттыбы ырыскыбыз да ошондой айырма болбосо баардыгына ырыскыны алла беретжерде кыыр еткен жануардың, жылан болсын чаян болсун болсын, не болсын, болсун кыыр жануардың жаныбардын ырыскысы алланын жоопкерчилигинде баардыгын алла субханаа таала берет демек туугандар бірінші жаратқан алланы жақындан жакындан тааныйлы сыпаттары менен тааныйлы жараттыбы анын колундажаратып туруп буйрукту башкага берип койгон жок жаратып тұрып башқаға таштап беріп қойған жоқ. ийлеп ийлеп итке бердің емес. алла жараттыбы өзінің қолына қойды. алла жараттыбы өзі башкарат өзі буйрук бере тұрған болды. инсанды жаратты алла таала емі буйругу менен

Bu ağlam bizdik emez. Koca oyun biz biz. siz men jaratkan biz. Bu avanı, suunu biz jaratkan yok. Bu iyisi var? Gözüm öldü. Özü başkarat. Özü bağırdığın kontrol edici Allah subhanahu Lahul Allah'a. Ha? Allah ta'ala bizge bugün 5 sotik, 6 sotik, 7 sotik, oturunduk, cer verdi. утурумдук кичине елік қылдық елік берді. а аллах Субханаху таала бирок бұл түбөлікті емес. Түбөлікті емес. хакыйкый емес. аллах субханала таала берді бир аз берді. берди естесеніз, дегенде оңайлы бір түшінік менен келгенде жеріңіз бар беле дүнүйөгө келгенде кийимиңиз бар беле дүнүйөгө келгенде алтын тишиңиз бар беле дүйнөгө келгенде турсаңыз бары беле кечиресиз эмнебиз бар эле дүнөдө келгенде эчтекеси жок келбедик беле кеткенде да эчтекеси жок кетебиз кыямат күнү эчтекеси жок алла тирилтет эчтекеси жок келгенсиң эчтекеси жок кетесиң эчтекеси жок тирилди а пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам айтат кандай алгач жаралсаңар кудум ошондой абалда алла таала силерди кайрадан жаратканда ошондой абалда жаратат жылаңайлак жаратат аш жаратат сүннөткө отургузулбаган кылып жаратат бул дүйнөгө кандай келсеңер кудум ошондой жаратат дейт туугандар курани каримде отуздан ашык қиямат күн жөнүндө айтат эмне үчүн қияматқа жакшы даярдансын Қияматқа жакшы даярдансын Қиямат болғанда толық ишенип жашасын мусулман адам биз аллага ишенип өлгөндөн кийин тирилгенге ишенип жашайлы өлгөнүмдөн кийин кайра тирилем деп ишеним менен жашайлы якыйн менен жашайлы кайра эсеп берем алла тааланын алдында турам алла тааланын алдында эсеп барбаардыгын жерден тирилтип топтойталарды акбар Kanday kıla degen bu dünyada biraz ele saat turup ana ahiretke varıp kalan eken biz demiş. Bol bolsa bu dünyada 60-70 yıl yaşayan bunun bardağı göz irmem. Allah subhanahu wa göz irmem. Miğdaruhu 50.000 sana anı bir günü kıyamattın günü. Elü min jıl. bir jıl kança ken? Elü min jıl. Elü min jıl. ошол күнү өкүнүп калбасын ошол күнү зыян тартып калбасын ошол күнү жүзү кара болуп калбасын ошол күнү шерменде болуп калбасын ошол күнү наалатка батып калбасын ошол күнү каргышка батып калбасын ошол күнү бактысыз болуп калбасын ошол күнү дозоктун отунуна чечим чыгып калбасын жакшы даярдансын малики ямидин биз бош эмеспиз туугандар чыныгы бадыша алла алла таала атайын бир күндү дайындап койгон жақшылығын жакшылыгын берейін. берейин жақшылықтарын жакшылыктарын берейін. Жамандардың жамандардын өзіне жараша жазасын берейін. деп алла таала бир күнді дайындап қойған. ал атабызга дагы балабызга дагы құлға дагы падышага дагы Барына ушундай бір күн бар Пайғамбарларды да алла қайра тирилтет үммөттөрүн қоша тирилтет Бардығынан сұралат. аларды дагы сұрайды. Бізді дагы сұрайды аларды сурайт жеткирдиңерби бизди сурайт уктуңарбы баш ийдиңерби қауыл алдыңарбы силерге пайгамбар келди эле силерге аманатты алып келди эле силерге айтты емес, бул дүйнө жалған эмес алданып қалуа жалган дүйнө алданып калбагыла түбөлүктүү акыретке даярдангыла бул дүйнөдө зулумдук кылбагыла арам қара ниетті ниеттүү болбогула ей, алла тааланын парыздарын Аллаға аллага кул болуп жашагыла жаратқан алла таалага шүгүр кылып жашағыла алла тағаланы алла тағалаға ар дайым эстеп ар дайым аллага шүгүр кылып биз бүгүн суроо берели бүгүн мен аллаға қанша шүгүр қылдым алла тағаланы қанша естедім мен бүгін алла субханаа тағалаға қанша тағдырына разы болдым өзіме мен суроо берейін алла таалам маңа берген разымын ба ден разымын ба иманына разымын ба ырысқысына разымын ба аллах субханаа таала бергенине разымын сыноо берди эле сабырым бар ба Қандай кичине бир біраз жалатшылық болды, кичине біраз аз болды. мал мүлктөн азайды жеміштен азайды жандан азайды алла таала айтып атат сынаймыз дағы жақсылықтарды дагы береміз екі тараптан тең жакшылыкт менен дагы жамандық жамандық менен дағы сынаймыз жақсылық менен сынаймыз жамандық ден соолукту тағы дагы сынайбыз кичине оорутуп дагы сынайбыз байлықты беріп дагы сынайбыз алып тағы сынайбыз алла таала бул перзентти беріп тағы сынайт алып тағы сынайт амандықты берип тағы сынайт аны алып тағы сынайт абийир берип тағы сынайт кичине залил қылып тағы сынайт туугандар мүлік бадышачылыкты беріп тағы сынайт алып қойып тағы сынайт бұл алла тағаланың сыносы туугандар демек аллаға болсын мақта кімге болсын а себеп ошо жараткан ошонун қолында біздің жашообуз аның қолында акыретибиз аның қолында ыйманыбыз аның қолында жаныбыз аның қолында жүрөгүбүз аның қолында ден аның қолында колунда аның қолында колунда кімге болсын болсун болсын болсун болсын болсун саллаллаху алейхи васалам айтады анас раят бар كم جتار ده؟ شدوان وقصة الحمد لله الذي آفاني الحمد لله الذي كفاني وآواني الحمد لله الذي أطعمني وسقاني الحمد لله الذي من علي فأفضل اللهم إني أسألك بعزتك أن تنجي من النار ушул сөзді жатаарда айтып жатса дейт фат хамидаллаи махлуктардын баардыгы алла тааланы кантип мактоо айтса ошонун баардыгын мактоо айтып койдуңуз дейт да мына бул жерде мақлуқтардың баары кандай периштелерден тартып кумурска баардыгы мактоо айтат аллага ошонун баардыгын топтоп туруп айтып койдуңуз аллаға мактоо айтты ошол кишибаардык махлуктарды макт жатаарда айтып койдук альхамдулиллах аллаға мактоо болсун мен бүгүн кандай жатып атам кичине проблема менен жатып атам курсагым ачка жатып атам же курсагым тоок жатып атам же курсачыл жатып атам эми туурабы турбайыбы эми алла билет эми тияктан өзү чечет бирок ушундай кылып жатып атам аллаға бир мактоо айтып жатайын мүмкін ушу ал аллаға акыркы мактоом болып калбасын аллаға акыркы мактоом болып калбасын ал кандай мактоо баардык аллага болсын болсун ал мага өзі жетиштүү ал маңа мага жай берди уктаганга кафани маңа жетиштүү алла субхан өзү жетиштүү мага болду хасбиалла ибрахим пайгамбардын дубасы эле мага алла жетиштүү қалағаның каалаганыңарды кылгыла алла менен нааразы болбосо болду кандай дагы жакшы вакил ишти тапшырганда оңынан шығара турган ишибизди аллага тапшырайлы иштерим кимге тапшырам аллаға тапшырайлы биз иштерибизди аллага тапшырганды үйрөнү аллаишти ким ишин өзің ишин аллаға тапшырса алла сөз сан ишин оңынан шығарып береді алла қиянат кылбайт да А Біз Аллаға тапшырайлы ишибиздин барын ишибиздин барын. алла ошо бисмиллахи табаккальту ушул э алла мен өзүмдү дагы иштеримдин барын саңа тапшырдым кимге тапшырдым Аллаға тапшырдым баардык мактоо болсун аллага ал мага курсагыма атаманиакн мага тамак дагы суусундук дагы берген өзү мен ошаға мактоо айтамын Tamak dağı bergenine, susunluk dağı bergenine. Elhamdülillah illezi manna aleyye fa afdala. Allah talağa maktu aytam. Al almana. al Cakşılıklar diye mi? Cadırı öyle cad. Cadırı öyle verdi cakşılıklar. Esip de alvayın. O şey cakşılıklarının en çoğu. Lekadı manna Allah. Alel mu'minine id va'ata fihim rasulah min anfusihim. Çındığında Allah talağa imandığı musulmanlarga. Өте чоң жақшылық қылды өздерінің арасынан пайғамбар жіберіп. бұл дүниедегі алланын алла ең эң улуу неэматы тууган дүниеге келуісі а бүткүл ааламга мейірім болып пайгамбарыбыз сізге, бізге туған амалдарды таштап кетті. қиямат күнгө чейин айтпасын да туғандарына чағылды, кылды башқа чағылды, кылды байларға башкача бийлерге башқа кылды жоқ Bu adamlar, Allah'ın kulları vardı, temiz biz. Peygamberimizin ümmeti de temiz biz. sallallahu aleyhi ve sellem, Allah'ın tarafından nurlu amal derdi, Kanda amal Nurlu amal O şu amalların her birine günahlar geçirilen, daracalar götürülür, Allah'a menen bayranış bulur, cürek beybirlikte var, kabr-ı nur'a ahirette Allah tananı ulu daracaya, Sıylaydı Allah Subhanehu ve Teala. O şu bir ile amaldı beni. Meyli darat da alınız, meyli namaz da alınız, meyli Kur'an da alınız, meyli zikir da alınız, meyli sadakanı alınız, meyli geçirindik alınız, meyli küçbeyilik alınız. Amaldardın Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem. En neyini taştap ketse, o şunu alaylı, o şunu karmanaylı. O şu menen biz Allah'ın altında derece avağız. O şu menen Allah'ın altında biz bağlanavız. O şu menen Allah'ta Allah kıyamet günü tüm örtü çeçim çıkarat. Kimge kança verilet, ким қанша пайғамбарымызға окшогон ошого жараша берет аллага мактоо болсуналла таала ар бир нерсеге кудуреттүү ар бир нерсе кудуреттүү болгондон кийин үмүттү үзбөйлү алладан эч качан үмүттү қанша канча болсақ болсок дагы үзбөйлү канча бирөө күнөкөр болсо дагы үмүттү үзбөйлү алла таала пайғамбарларды тәрбие қылып үмүтүңөрдү үзбөгүлө деп муса пайғамбар қандай пайғамбар Харун пайғамбар қандай пайғамбар ферауынга же жөнөтүп барғыла баргыла қайра бір белгі береді берет мужиза берет ал иман келтирем дейді, қайра келтирбейт Иман келтирем дейді қайра келтирбейт тоғыз жолу мужиза алып барды өзгөчө канча бир аса таяк менен эле жоқ жок колунда нур чыкты мынандай қол көрсеткенде күндүн нұрынан нурдай Иман келтірмей қойды алла таала эскертүүлөрдү берді. Бақаны жиберет Иман келтірбейді. Қанды жиберет а чебирткени жиберет айланайын ошондой фераун ушундай залым адам өлтүрүү чоң күні жаш балдарды өлтүрүү андан да чоң күні бейкүнөөнү өлтүрүү бул жаш балдардын канчоосу муздаган ушундай заалымга дагы ушундай пайгамбарларды жиберип атат айтып атат жолдомо кылып алла таала эй экөөңөр баргыла ферауынга экөөңөр барып ферауынга қаты сүйлөбөгүлө жумшак сүйлөгүлө ферауынга мен құдаймын деп дуо кылган киши жумшак сүйлөгүлө эмне үчүн жумшак үміт бар қандай үміт бар насаат алу үміті бар Қаты сөйлесең албай коет шын сөз болсо деле эмне мага мындай асылат атаң деле туғаның деле дамыла деле кичине катуураак сөйлесең жөн деле албай ғой коет чын сөйлесең сүйлөсөң деле албайт жумшак дейді егер де кааласаң сөзіңді ынансын сөзіңді алсын дауатқа чыксын амал қылсын десең жумшак сөйле бирөөнү динге алып келейин десең жумшак сүйлө о көчөдө алла менен иши жок намаз менен иши жок совсем ол теңирист болобу баптист болобу коммунист болобу кимал алып келгенди кааласаң кандай сүйлө жумшак сүйлө жумшак сүйлө фирауынга айтып атат барып жумшак сүйлөгүлөдеп катуу сүйлөсө болот эле алланын жардамы бар эле алла мужизалары бар әлі колдоосу бар әлі жоқ. Қандай сөйлі? Жұмшақ сөйлі. емне үшін? Үміт бар үміт. Мүмкін насаат қауыл алып қалар. насаатты қауыл алу үмітінде жұмшақ сөйлі. Бір туғаныңа дағы, динге алып келип атсаң мечитке амалға атсаң амалға чакырып атсаң болса, атаң болау, балаң болобу жумшак сөйлі не дейді? ау же қорқор. насаат кабыл алып калар ушул үмүт менен же коркуп калар пайгамбарларды аллах субханаа таала ушундай кылып тарбиялаган үмүттөндүргөн амину үмүттө жашагыла эй үмүттө жашагыла алланын мээриминен үмүттө алла тааланын ырайымынан кечиримдүүлүгүнөн бейишинен алла тааланын ыраазычылыгын үміт менен жашагыла үмүтсүз жашагыла алла тааланын мээриминен үмүтсүз болбогула үмүтсүз кафирлар гана болот мусулман дайыма үмүттүү болот башыбызга кандай кыйын иш келбесин кандай гана сыноо келбесин алланын мээриминен үмүттү үмітті биздин динибиз үмүт менен куш кабар айтайлы төйлі көңүлдөрдү көтөрөйлү бірі бирибизди Бі -бі -бі ушундай жакшы сөздөр менен бири бирибиздин көңүлүбүздү алайлы машаалла деп бір сөз жакшы сөз сүйлөсө дагы машаалла бұл көтөрөлү иншаалла макул феру қорқытып қорқытып коркутуп коркутуп эле качырбагыла қалып асын динди жаман көрсетіп көрсөтүп койбогула жеңил кылып көрсөткүлө ясиру пайгамбарыбыздын буйругу динди жеңил көрсөт дин өзі жеңил аис дин эмне некен? Өзі дин динде бардығы жашаган алла таала мерімді, мейірімді, ушундай данышман, ушундай білімді алла таала баарын билет ушундай билүүчү биздичи баарыбыз динде жашай алат экенбиз ошон үчүн алла таала ислам динди берди инсандың табиятына лайықты инсандын табиатына лайықты ақша табам деп атасызбы акча табыңыз қашан тыюу салды эле алла таала ақша табыңыз барлық нәрсеге алла субхан тыюу салған жоқ шектерін айтып қойды жоболорун айтып қойды анын ережелерін айтып қойды адал жолды айтып қойды ошол ақша тапқанда ақша тапқанда ол жөн эле ақша табуу эмес алланын ыраазычылыгын табуу алланын буйругун аткаруу болсун ошол акча менен акыретти кургула ошол акча менен эмнени кургула ахиретти кургула кандай дагы байлык жакшы байлык деп мактап атат аллатаала пайгамбарыбыз мал кандай дагы жакшы мал мүлк байлык Ошо менен ахиретти курса каякты курса ахиретти курса ахиретти курса туугандар ахиретти курганга келгенбиз ахиретти бузганга келген эмеспиз ахиретти куруп алайлы барганда бизди күтүп алат бузуп алсақ барғанда жакшы болбой қалады. акыретибизде ар бир амалыбыз ақыретке кетет күн сайын Бізді күтүп атат Бізді эмне кылып атат күтүп атат бизди күтүп атат аллах субхана периштелер дайындап қойған, бардығы жазып тияқа даярдап атат күн сайын даярдап атат эртең менен даярдап атат кешінде дағы даярдап атат Біздің қылған иштерибиздин баардыгын даярдап атат эртеге алла таала айтат сен бул дүйнөдө жазған китебиңди жаздырған китебиңди окугун Періштелерге жаздырып аттың эле ғой эсиңде барбы періштелерге жаздырып аттың эле ғой, Ошылар жазып том том қылып, күндө күнгө алып жазып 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 емі чоң амал намай амал мынакей амал дептеріңіз бар сиздики ошол жерде окуйсуз алла таала бирөөнө дагы зулумдук кылган эмес периштелер дагы зулумдук кылган эмес кылбаганды жазган эмес канча күнөө кылсаң ошончону эле жазган канча сооп кылсаң ошодон эселетип дагы жазган анысы бар бирок алла таала күнөөгө алла таала залым эмес бир күнөөгө эки күнөөнү жазып койбойт туугандар ошол китептин автору биз өзіңізден авторуз атаңыз емес. апаңыз емес, балаңыз емес. Өзіңіз авторсыз өзіңіз бар бүгін біз унутчаакпыз инсан унутчаак инсан эмне экен унутчаак унутчаак жума мурда ким қандай амал қылды эсте жоқ. канча жолы зикир қылдыңыз есте жоқ қанша жолы алланын разы болған сөзді сөйледіңіз есте жоқ қанша жолы көзіңізді жо. сақтадыңыз есте жоқ Қанша жолы ихлас менен намаз оқыдыңыз эсте барбы бир бі? жума мурда багымдаттын сүннөтүндө эмнени окугансыз бүгүнкү эсте жок дас Бір жұма мұрда, мұрдаға өтіп алыпы мен туурабы пе Пешім намаз Аллах, акбар деп окуп атып төрттерге сүннетін? Бірінші сүннөтүн биринчи рекетте кайсы зам жоқ? İki rekette namazda birinci rekette zamdı sorunu kaysını okudum. Giyinkisini okuyun desem este de yok da. Bro perişteler caz anıçı. Siz esiniz de Unutup kalas. Bro perişteler unutup Al ne kıldı? Cazdı. Anı kıyamat günü okuyuz. Kıyamat günü okuyuz. Soğuğun kıyamat günü okuyuz. O için amaldı. İhlaslılık menen kılaylı. амалды немен менен кылайлы менен амалды яқын менен кылайлы амалды Ахиретке жөнөтүп атам деп кылайлы Ахиретке эмне кылып атам атам деп кылайлы Қайра тирилем деп жашайлы угуп алыңыздар бул қайра мен қайра Қайра кайталап атам деп жашайлы не деп айтыңыздарчы жашайлы өлбөй тургандай болуп жашабайлы өлө тургандай болуп жашай Өле тұрғандай болып, жашайлы Қайра тұрғандай болып, болуп Өле тұрғандай тургандай жашайлы кайра тириле тургандай болупө бұл хақ алла субханаа таалаа баардык пайгамбарыбыз мухаммад алейхисаламдын негізгі дауаты ушул эле да эй кайра гүнден ошо күндөн е алланың алдында эсеп бере аткан күндөн корккула курандын эң акыркы аяты пайгамбарб саллаллаху алейхи вассалам өмүрүнүн эң акыркылары эмне дедисилер корккула ал күндөн ошол күнү кайтасыңар алла тағалаға ошо күндөн демек ошо күнді эстеп жашашыбыз керек екен аллаға қайта тұрған күнді эстеп жашайлы кийин алла таала ар жаңға жанга толук береді. берет алла таала бір жанға толық толук береді. берет бір өне да зулумдук кылынбайт дейт зулумдук кылынбайт туугандар ошондуктан келиңиздер жүрегі өздегі иман оңдойлу күн сайын иман тараза таразаға тартып жүрейлі. Имандың сөзүн көбүрөөк сүйлөйлү ыймандын сөзүн көбүрөөк угайлы Иманды менетін кылайлы ыймандын чөйрөсүн түзөйлү Иманды бекемдейли Иманды таркатайлы Иманды мамиле кылайлы Иманды ортого коюп туруп мамиле кылайлы Имандың талабы эмне ыймандын күчтүүлүгүнө жараша амал дагы күчөйөт ыйман алсыраса амал дагы алсырайт ошондуктан пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи васаллям у өкүм иманың арды тазартып тұрғыла, жаңылап тұрғыла, иманың арды жаңылап тұрғыла, тазартып тургула кантип тазартабыз кантип жаңылайбыз Лә иллаха иллалланы көп айтып ля иляха иллалланы көп караңыздар куран алла таала бизге берди пайгамбарыбыздын жашоосу куран эле пайгамбарыбыздын жашоосу эмне түні дагы құран эле күндізі дагы құран эле аллаһу акбар мечитте дагы үйінде дагы көшеде дагы сапарда дагы пайғамбарымыздың жашосы құран эле дұшмандармен қандай кандай мамиле кылыш керек құран эле бала чака менен кандай мамиле кылыш керек куран аллаһу акбар пайғамбарымыздың жашосы құран басып жүрген құран эле емнені көрсеңіз құрандан пайғамбарымыздың жашосына табат элеңиз пайгамбардын жашоосунан эмнени көрсөңүз курандан табат элеңиз алла таала айтат эй алар эмне куранга ой жүргүзүшпөйбү дейт курандын эмне үчүн түшүрдү эле алла таала сизге бизге окуп қойып өлгөнгө багыштап коюп ошон үчүн эле түшүргөнбү жок туугандар тирүүлөр үчүн түшүргөн куранды тирүүлөр үчүн бизге сизге түшкөн куран тууган Az tiru gözde oylan oylu. Tiru gözde oku oylu. gözde, tiru gözde. Kur'an'a uaqıt bereyli. Kur'an'da jakşı göreyli. Kur'an menen tanışaylı. Kur'an menen sırdaşaylı. Kur'an menen dostoşaylı. Allah'ın sözü, akırkı sözü, Allah'ın kitabı, baştan ayağına şey muciza, her bir sürede, her bir ayatta nur var, şifa var, ceniş var, bakıt var, her birinde soğuk var. Anca degen iyilik var. Her bir hayatında şunda keremet doğan. Her bir tamgaga soğuk verilir. Bir daha başka sözge soğuk anday yok. Kur'an'ın her bir tamgasında soğuk var. Her bir tamgasında nur var. Her bir tamgasında Allah'ın cerdamı var. Her bir tamgasında Allah'ın sırrı var. Her bir tamgasında ahiretin kurulusu var. Her bir tamgasında şunda keremet Kur'an. Bugün biz öte çok ökünüştü. Kur'an okuvayız. Оқысақ ойлонбойбуз ойлансақ амал кылбайбыз амал қылсақ таркатпайбыз башкаларга түшүндүрбөйбүз аманатты жеткирбейбиз чоң чоң туған. Бұл улуу бұл чоң трагедия Келіңіздер бүгін дағы бізде уақыт бар Бүгін біз тирүүбүз туғандар. Бүгін бізде уақыт бар жашоға таянып жашабайлы Аллаға таянып жашайлы Жашоны туғандар епте өткөрүш үшін жашабайлы жашоны оңдош үшін жашайлы Yaşonu tuğandar, ötkör gönü başkalar dele hayvanları var. Biz onda üçün, kurgan üçün gelgen biz. Al kanti Kur'an Kur menen kurağız. Kur'an menen tuğan, kıyamat gün göçeyin. Kim gana insan gelmesin? Kıyamat günü göçeyin, ne seviyor Kur'an menen bolat. Kur'an anı standartı. Yaşonu Kur'an'a salıp görüp. Kança tora gelip, kança tora gelip. İşeniminizde Kur'an'a salıp görüp. İbadatınızı Kur'an'a salıp görüt. мамилеңизди құранға салып көрет, адеп ахылагыңызды құранға салып көрөт жашоо тиричилигиңизди құранға салып көрөт сүйлөгөнүңүздү құранға салып көрөт ойыңызды құранға салып көрөт жүрегіңізді құранға салып көрөт түніңізді құранға салып көрет, күндізіңізді құранға салып көрет, қаншалық дал келет қаншалық дал келмейді стандарт мына сетка туугандар келиңиздер куранда алла субхана таала бизге акыркы китеби тууган бурмаланбаган хидаяттын китеби кушкабардын китеби шифаанын китеби жеңиштин китеби алланын максатын алланын каалоосун алланын буйругун тааный турган китеп баардык буйруктары адилеттүү баардык буйруктар адилеттүү мейли кылууга буйрук берсин мейли тыюуга буйрук берсин алла тааланын буйруктарынын баардыгы адилеттүү баардыгы биздин пайдабыз үчүн баары биздин пайдабыз үчүн Жаратқан алла субханала таала бұйрық беріп, алла таала биздин ибадатыбызга муктаж емес. алла таала Аллаху эмес алла таала бенияз емес. эмес баарыбыз аллаға муктажбыз алла мұқтаж емес. Құран менен жақындағанда инсан басқа амал менен Аллаға жақындай албайт андай құран менен бенделер құран менен аллага жақындағандай башка амал менен андай жакындай албайт куран алла тааланы бекем арканы ким қармаған, кутулат құтқарылат. аны кармабаган чатак сууда агып баратсаң бирөө аркан таштаса кармаш керекпи же агып кете бериш керекпи кармаган чыгат да баарыңар биригип эй курани карим алла тағаланың бекем арқаны Құранды кармагыла деп бұйрық берген Анықтан келіңіздер, біздің жашообузда Құран оқу вазифасы болсын. құранға ой жүргізу вазифасы тілдердің амалдарының ең абзелі құран оқу Тілдердің амалдары толтыра жақсы сөз сөйледім қандайсыз жақсы сөз амансыз ба бирөөгө пайда сөз сүйлөп бир нерсе ой сұрадыңыз әлі, айтып бердим жооп бердим баардык бирок тил амалдарынын эң абзели эмне экен кыраатул куран куран жүректердің амалдарының ең абзелі құранды маанилерине ой жүргізу

Бір да периште да кыла албайт экен курани каримде шапаат курандын шапааты қабыл болған, ошондуктан келиңиздер туугандар өзүбүз құран окуйлу уақыт бөлөйлү жөндөн жаша ура ура жашаганды токтотойлу кичине болсун дагы уақыт бөлөйлү азыр қышқы мезгил сезон ибадаттың сезону бұл Ибадаттың сезону эмне үчүн күндізі орозо кармайм десе дагы уақыт қысқа түні ибадат кылам десе дагы түн ұзын Момындай мүмкіншілік қайра-қайра беріле өрет. беріле өрбейт. Құдай білет, кімге берілет, кімге берілбейт. Бұрық ар бір ақылды адам қайсы мүмкіншілікті өз ұшырында пайдаланған. Ақылды адам ким Мүмкіншілікті өз ұшырында пайдаланған. кийинкиге таштабаган а шайтан таштап Бұл айты өрет айта берет молдо ар нерсени кийин деле окуйсуң эчтеке болбойт атакасы Şunun için inşallah Kur'an benim. Kur'an da Allah subhanahu wa ta'ala ne deyip? Özüne çakırat. Allah özü çakırı çözüne çakırat. Orta Allah hak var. Uşun çalı hükümleri göp. Kaysi birini aitkan de bilmeysin. Bağır dersege baylanıştı. Gözge baylanıştı. Gözde saktağıla deyip. Uyattı cehrin yerde saktağıla Bir Biri birin yerde takvalı kaçardan bergile deyip. Biri birin yerde ayı unardı izde Бір бириңердин кемчилдигиңерди айтпа айтпагыла дейді жакшылыктарын дагы айтқан айткан жамандыктары да укмуш айтқан, нар жағында уадалары да ұқмыш жамандықтың бул дүниедегі кесепеті акыреттеги азабы да ұқмыш анткени алла тағала жаратуучу өзі басқарады өзі білет. ошондуктан дайыма тууган аллага шүгүр кылып жашайлы эки көзүбүздөй İki kolu uzday, iki kulağı uzday. Kur'an-ı Kerim'den iki ayetin daima biz de şunu da Birinci ayet. Ve <c> bikum min ni'metin fe min Allah. Sizlerge kanday <g> gana nimet yetpesin, Allah'dan gana yetet. Allah'dan gana cetet. İkincisi. Ve ma asaba min musibetin illa bi iznillah. Kanday gana musibet, <güler> kıyınçılık, <g> Жетпесін, алланын өкүмү менен ал дагы неэмат тарабынан келет шүгүр кылсак дагы кылбасак дагы алланын тарабынан келет шүгүр кылсак ал немат сакталат сакталып эле калбайт көбөйөт Нематты шүгүр менен тосуп алыш керек неэматты немен менен тосуп алыш керек экен шүгүр менен тосуп алыш керек кичинекей немат болобу чоң немат болобу Діндікі болобу дүнүйөнүкү болобу шүгүр менен тосуп алыш керек ошо шүгүргө алла тааладан жардам сураш керек э алла нматтарыңар неэматтарыңа шүгүр кылуучулардан кылгын э алла шүгүр кылуучулардан кылгын нематтарыңа өзүңдү көп эстечүлөрдөн кылгын көп шүгүр кылуучулардан кылгын Şükürdün hükmü biz gele buyurulgan emes, paygambarlarga buyurulgan. Ve kum min Ey Musa, şükür kılışlardan bolgun. İ'malu ala Davuda şükra. Ey Davud paygambar dünyayı bilesi. Sizler şükürdü, özünce bir amal kılıp algıla. Namaz amal, orozo amal, sadaka amal, hac amal. Şükür dağı amal. Şükür dağı neken? Bul dağı amal. амалу әлі дауда шаккура алла Құранда айтады амал қылып алыңыз даудтың үйі білесі шүгүр қылғаны амал қылып алла ва қалилун мин ибади аш-шакур бір нәрсен айтып қояйын бенделерден шүгүр қылушылар өте аз қалилан ма йуминун иман келтіргендер бенделерден аз бейишке кирүүчүлөр дагы аз инсандардан доза бара тургандар көп инсандардан куфр кафирлар көп ошон үчүн бир аалым дуа кылган экен я алла куранда сен аз дегендер айткансың го ошолордун катарына кош мени депчи эмнелерди кимдердин катарына кош аздардын катарына кош шүгүр кылуучулар аз эле ошолордун катарында болоюн Иман келтіргендер аз эле ошалардың қатарында болың. Бейішке кіре түрағандар аз эле ошалардың қатарында болың. Туғандар. Уаллази халақакум фаминкум кафир уа минкум мумин. Уаллаху бима таамалуна басир. Ал осындай зат жаратты сілердің кейбіңерді кафирлып, кейбіңерді мумин муслан қылып, жаратты Алла Субхана ва Тааля Емі қарап тұрады, енді қандай амал кылып атасыңар амалғыласын, кандай амал кыласын куфраний қандай амал кыласын ошону қарап тұрады алла Тағала. Біз шүгүр кылайлы алла таалам үйінде жаратты Бірақ емі үші иманды сақташ керек мойнубузда себеп дегенде айтқан, айткан кээ адам иманды үй бүлөдө төрөлөт менен жашайт өлгөндө кафир болуп өлөт деген өлгенде кәпір ол өледі деді. Алла Субханаху ва Таала бардығын біледі. Келечекті біз білмейміз. Яаламу ма фис самавати ва ма фил ард. Яаламу ма фис самавати вал ард. Ва яаламу ма тусируна ва ма туалинун. Аллаға ұшында яқын құрайлы, ұшында ішенім құрайлы. Аллах Құранда айты отыр. Ал білет, асмандағылар, жердегілер, жана эмне силер жашырып атасыңар аны дагы билет эмнени ашкере кылып атасыңар ошону дагы билет үчөөңөр болсоңор төртүнчүсү алла төртөөңөр болсо бешинчисиңер аллакаерде гана болбо алла субханала таала силер менен бирге алла субханаа таала силер менен бирге туугандар демек биздин жүрөгүбүздө иман бекем болуш үчүн тууган алланын сүйүүсүн күчөйтөлү Allah'ın süyüsünü kaçan küçü öteviz. Kançalık nimatını istesek. O şun çalık Allah'ını görüyoruz. Kançalık Allah'ın nimatlarını biri yüzge estete Biri yüzge estete Allah'ın nimatını. Fadkuru ala Allahi la allakum tuflihun. Allah'ın nimatlarını isteyip çeşeğine mümkün iyilike cetersin Allah Teala'ya şükür kılıçlardan bol алла таала болбосо нематтарды не бергенді айтаттағы мақсатын айтып қояды да алла таала сілерге көз берді көргөнгө кулак берді ұққанға жүрөк берді сокконго мүмкүн силер шүгүр кыларсыңар Көл олайық қана анды мәсؤولа көз дағы сұрақ алынады құлақ дағы сұрақ алынады жүрек дағы сұрақ алынады Сұмматул тусуалуна яума идин ан-наим сілер сөзсі сұрақ алынасыңар әрбір не'мат бойынша сұрақ бересіңер дейді Аллаһ көз ұлы не'мат құлақ ұлы не'мат жүрек ұлу не'мат құлақ менің эмне сөзді уқытты уқыттыңыз сұрақ болады екен не сөзді уқыттыңыз өзүнчә сұрақ Емне үшін ұқтыңыз ал өзінші сұрақ. сүйлөп атасың емне сөзді сүйлөп атасың өзінші сұрақ. Емне сөзді сүйлөп атасың өзінші сұрақ. ким үшін сүйлөп атасың өзүнчө сұрақ. Бұны суроосу мен бір сөз айттым же зикир қылдым, же Құран оқыдым, же дават қылдым, же тарғып бердім. Бір жақшы сөз айттым Емне сөзді Allah Teala soraydı ki. Tak, ikinci soru olsa kanda öyle? Giyim üçün. E maksat sen özün üçün urgan diyorsun mu sen hep başka maksat mı esmi sende? Allah Subhanehu ve Teala bari uzga cengil kılsın. Sümme la tus'alunna idin anin na'im. Onay gün emes duğandar. Surah gün al. Her bir nimattan sonra Allah'a sınar. Sözsüz sözsüz de vaytı koydu. алла тааланын қайсы нематын биз Сұрақ бере де алланын бір эле нематын есептесең, қанша пайдасы бар санап бітпейсің туған. алланын бір нематын санап бітпейсің. Мейлі алла таала сізге байлық берген жоқ. Байлықтардан дағы бай сізге көз берді. Байлықтардан дағы бай сізге құлақ берді алардан да жоқ, сізге ден соулық берді алты саныңыз аман 360 жүз аман Қандай деген ұлы немат. Бұларды да қалып салыңыз біреуге көз берген жоқ, біреуге құлақ берген жоқ, біреуге қол берген жоқ, біреуге пут берген жоқ. Иман берді Аллаһу акбар Қандай ұлы немат Алланың иман. шүгүр қылып жашайлы туугандар кичинесине дагы чоңына дагы Барына шүгүр кылайлы менде жоқ деп вообще кыйналбайлы байлардын байлыгы билердің билігі бийлиги кызыктырбасын аллах субханаа таалага бактылуулукту қойған да емес бактылуулукту алла таала өзі дініне қойған кім динден басқадан іздесе чоң адашат өтті өкінішті ұтқызуға башы менен жаман өкінеді ал өкүнүчү пайда бербейт yevme yecma'ukum li yevmil cem dâlike yevmü tagabun kıyamat gündün bir atı yevmül cem kıyamat gündün bir atı tagabun bir süre öyle der iki atı ayıp koydu Allah-u Teala <tört> yevmü cem bağırdığını toptaydırgan Allah-u Teala bağırı hızlı toptaydırken aldın gitken derdi dağı giyin gelgen derdi dağı siz göpos iki çoğun atanızı görgünsüz atanızın atanızın atasını gördünüz narkısını gördünüz mü? Yok, 30 atan için. Kıyamat günü görürüz. Gev raksakallar var, balasını görür, ne vere, çevere, kıvıra, narkısında görür, yok, kıyamat günü görür. Bağırdığın. Abu Hanifa Rahimahullah'ını gördünüzler mü? İnşallah kıyamat günü görürüz. Sahabalarda için, kıyamat günü görürüz. Peygamberlerde, kıyamat günü görürüz. İmandı olsa galiba oldu. Vamtazul yevme ayyuhel mucrimun. эй hey, күнөөкөрлөр бир тарапка тургула өзүнчө тургула ошолордун катарынан өтүп кетпесек иншалла көрөбүз иншаалла көрөбүз үмүт менен жашайлы биздин жашообуз чечилген ырыскыбыз чечилген буга өтө элечи кам жеп өтө эле кайгыра берген кереги жок кайгыра турган кам жей турган акыретте мен абалым кандай болот мен қайсы сапта боламын алла маған не дейді, ә мен де жооп берем мына А Тура туура биздин динибиз универсалдуу дейін. дүнүйөнү да таштап алай аял бала ташта туған ұрықты ташта дегенді үйреткен дін емес ырысқын таштап қой, отыра берсе арттан кечке деп жоқ ырысқы іздейлі ырысқы табайлы дүнүйөнүн кулу болбойлу пайғамбарымыз айтқан сөздің миса вот Ошоға дал келген ошоға дал келген болып айлы. ал кандай таса абдудинарабду дирхам алтын күміштің кулдары бақытсыз болсын. Мұнда айтқанда доллар сомның кулдары бақтысыз болсын. дүнүөнүн кулу болбойлу дүние біздің кулубуз болсын Біз үшін жаралған Ağayın Müslüman bir tuğandar. Birinciden Allah Subhanahu ve Teala menen mamile nongdoylu. Allah üçün süyleyli. Allah üçün süyleveyli. Allah üçün güleyli. Allah üçün ilayli. Allah üçün jaşlıq bin deden jaşlıq kütböy kılayli. Allah üçün geçirindi olayli. Allah üçün bir yüzü geçireyli. Her bir amalımızda, her bir sözümüzün maksatı Allah olsun, Allah olsun. Ve ma yu'min billah yahdi kalba kim Allah'ta Allah Teala çınığı iman getirse Allah'ta Allah Teala yüreğine hidayet nuru sal koyar. O hidayet nuru menen kaysı sözde Allah için söyleyit. Kaysı söz amalda Allah için kılat. Allah Teala özü yolda iman İman yürekte beken olsa. Allah Subhanahu ve Teala ma ve ma yu'min ويعمل صَالِحًا يكفر عنه سيئاته ويدخله جنات تجري من تحت الأنهار خالدين فيها أبدا ذلك الفوز العظيم الله سبحانه وتعالى أي تات كم إيمان كلترس الله تعالى جخش أمال دار جخش أمال غايسة صَلَّى الله عليه وسلم قرصت كندي مال جاند عمل صالح فيقام صلى الله عليه وسلم أيت قرصت мал жанды иштетсе ушундай кыла турган болсо алла таала адам баласыбыз жаңылыш болуп калат кемчилдик болуп калат ката болуп калат периште эмеспизбаардык күнөөлөрүн кечирет алла таала киргизет алла тағала аны каякка өз мээрими менен бейишке киргизет бейиштин бактарына киргизет ушундай бақтар дарақты, түйінде суулар ағып тұрған. түбөлүктү неэматта болот түбөлүккө қалышады. Бұл улуу бактылуулук Бұл улуу бактылуулук демек туугандар биз биринчи өзүбүздү ойлойлу өзүбүздүн эсеп китебибизди ойлойлу өзүбүздүн алла менен байланышыбызды ойлойлу өзүбүздүн такыбалыгыбызды ойлойлу өзүбүздү ойлойлу бірінші атаңызды апаңызды аялыңызды балаңызды үмметті екінші қадам ал биз қаншалық канчалык кулчулдукта канчалык нурлансак канчалык алауыз. карим менен нурлансак ошончолук башкаларды нурлай алабыз ошончолук башкаларга жеткире алабыз качан аларга эскертилген нәрселерді ұмытып калышканда біз құтқардық жамандықтан кайтаруучуларды алланың азауы келгенде жакшылыкка чакыруучу жамандықтан кайтаруучуларды алла құтқарып құтқарып экен қалғанын салып бере берет аларды кимдер эле алар алар ескерткенді ұмытып қалған эле Бұл дағы Алланың нематы, егерде бирөө эстетип қойса, Алланың чоң нематы. бирөө эскертип қойса, Алланың чоң нематы. Сізді эстетпей қойса, ескертпей қойса, ошо ойдан ұрған бойдан жашап кете бергенде қайқа барат элеңиз пайгамбарыбызга mm -hmm. шүгүр эстетти сахабаларга аалымдарыбызга эстетти келди дааватарку эстедик ахирет бар экенэ ә! тууган даярданайлы гыйбат арам екен. тохмат арам екен. жаман сүреген арам екен. жала жапқан арам екен. текеберлік арам екен. ичи тарлык көрө албастық арам екен. Сыйқырлық арам екен. қара ниеттік арам екен. кек арам екен. Екі жүзділік мұнафықтық арам екен. бир хотя есетіп қойған эстетип да Uşu nerselerden cürekti tazalagan insan eken, kana eken. Uşlardan cürekti tazalagan insan eken. Yama ya Allah ayet. Yevma la yanfa'u ve banun, illa man at Allah bı kalbin salim. Ugalınız, erteki kıyamat günü sizin mal mülkünüz. Байлығыңыз бала чака небере чеберөңиз пайда бермейді алардан үмүт үзүп эле қойыңыз алардан үмүт түзүп эле қойыңыз алар пайда бермейді сізге алар бұл дүниедегі жашоонун қоздығы бұл дүниеде кішіне рахаттанасыз мына мен атыңызды көріп рахаттанасыз үйіңізді көріп рахаттанасыз бағыңызды көріп рахаттанасыз машине балдарды неберелерді еркелетіп жыттап рахаттанасыз El malu vel banun zinatul hayatul dunya. O şöyle. Bunu bar bolgan o şu. Dünya yaşasının zinatı, qozduğu rahat ala turgan kichineler. Vel baqiyatu salihat khayrun inda rabbika tawaba ve khayrun amala. Tübelüktü sizden acıravay turgan. Amalınız, buna oşadan ümit kılınız. Үміт қылуға да жакшыраак соопко да жакшыраак роббыңуздын алдында сізден түбөлікті ажырабай тұрған. аял бала чакаңыз бул дүйнөдө эле ажырайт ажырайбы ажырабайбы көмө электе ажырайт ажырай алар жан шыққанда бір күн эртеси күні көмөбүз ғой біз, жан шыққаннан yeah. кейін. Ошо түні аялыңызға айтсаңыз кырк жыл чогуу жашадыңар бала чакалуу болдуңар жакшы жамандыкты көтөрдүңөр кучакташып жаттыңар бир түн кучактап жатып койчу жатабы Ушу ушул дүйнөдө эле кача баштады ыя бала чакаңызды айтсачы жатпайт а бир түн күлөсүздөр да аялыңыз өлүп калды кудай сактасын жатасызбы сиз бир түн кучактап жатыңызчы ничего себе бул дүйнөдө эле башталды қойған элек так койгонго алып бардык бирөө кирип жатабы койгонго алыпа сиз акыретти эмне деп ойлоп атасыз ва аби ve sahibatihi ve Allah'ın Kur'an'ını okup koyuğula tuğandan al günü kaçat de Kim kimden kaçat? Bir tuğan bir tuğandan kaçat. Balası kaçat. Ayalı kaçat. Atası kaçat. Barı kaçat. Sen de kaçasın, alar da kaçat. Niye kaçat ele? Cerdam sıravasın. Soğup sıravasın. Mana gayrılvasın. Barı kaçat diyor. Allah ayıt otat. Yevme la yenfa' айтып қойын, мал мүлкүңөр байлық эмнеңер болсын, саңа пайда бербейт бала чакаңа да салим, бербейтким таза жүрегі алып келсе ошол пайда берет деді. аллах айтып қойды, кыямат күні саңа пайда бере турган нерсени айтып қойды. ошол пайдаға әрекет кылайлы ошол пайданы унутпайлы ошол пайданы алайлы ал түбөлүктүү эч ким эч кимге пайда бербегенде сизге пайда бере турган бир нерсе бар бир нерсе бар унутпаңыз ал сиздин таза жүрөгүңүз эмнеден таза Куфрдан таза ширктен таза шактан таза алла таалага шектенбейли жараткан алла таалага шектенбейли капирлик кылбайлы ширк келтирбейли теңдебейли. жаралган жаратуучуга окшош дагы эмес тең дагы эмес Lam yekun lehu kufu Allah'ın tengdeşi yok. Tengir degen söz oşu Tengi yok degen söz. Anı tengi yok. Bir mahluktağı dağı tenge mesela. Bağırdığına tegiz. Bağırdığına ten. Çaratkan Allah subhanahu ve ta'nın aldığında bağırız insan biz. İnsan katarı teng biz. Elbette imanga gacaraşa, amalga gacaraşa Allah'ın aldığında daracalar. Allah'ın aldığında daracalar. Adam katarı, sıgandar, лөлүлөр арабтар кыргыздар бардығы тең адам қатары кулдар дагы бары дагы баары тең жараткан алла тааланы маклугубуз алла таала ошого деле баш берген бизге деле баш берген ага деле эки көзү бар биздин деле эки көзүбүз бар анын деле колу буту бар биз деле ал адам адамбы теңбиз баарыбыз даража жарышуу амалда жакшы иштерде жарышкыла жакшы иштерде жарышкыла урматтуу туугандар айта турган сөздөр өтө эле көп бирок ток эте турган жерге келейлі. келиңиздер жүрөктү ширк куфур шактан тазалайлы жараткан алла таалага шектенбейли кайра тирилтүүсүнө шектенбейли алла тааладан жакшы күмөндө болойлу жакшы күмөндө болойлу хадиси кудисиде алла айтат бенде мен тууралуу кандай күмөндө болсо ошондой мамиле кылам дейт жакшы күмөндө болойлу алла таала макул башка бирөөнү да теңдебейли пайгамбарыбыз жолдомо бердижардам сурасаң алладан ғана сұра бир нерсени сурасаң алладан гана сура бизге өмүр керекпи бейиш керекпи амандык керекпи ден соолук керекпи перзент пе? хидаят керек пе? Иман керек пе? кимне керек алладан сура дүнүйөдө қанша тұрсақ, ошоға жараша сұрайлы Ахиретте қанша тұрсақ, ошоға жараша Дуа, дуба биздин кажетибиз дагы ибадат дагы дуба эмне экен биздин кажетибиз дагы ибадат дагы кажетибиз дағы бүтөт Дуа арқылы мақсатқа дағы жетеміз. сооп дагы болот бир нерсени сурадык бербей койду алдық алдык берилбесе дагы эмнени алдык соопту алла таала өзі хикматы менен кээде кечиктирип коет кээде бул дүйнөдө бербей эле азыр бұл дүйнөдө эмес тиякта бергенибиз жакшыраак дейт сертификат сұрап атасыз тиияктан орден берейін деп атса ыя бирок бизди азыр жүрөгүбүз акырет менен нурланган эмес да биз айтабыз да ыя насыя куйруктан нак өпкө дейбиз да ыя ушундай барбы б астагфирулла бул болбойт бирок бул дүйнөдөгү арадагы сөз го акырет менен мындай болбойт бир дагы дуба текке кетпейт ишенип койгула Бір дагы дуаңыз текке кетпейт Туғаншылық мамилени үзбеңіз? Hmm. арам жебеңіз болды, сұраныч. Hmm. Алқымдан арам өткізбеңіз. миллиард адам айтса айта берсин аллах сіздің алқымыңызды қарап тұрады. Алқым тазабы шектенбеңіз. Бір күні да текке кетпейді. Бір дуада да текке кетпейт то <coughs> есть <Сөзсіз қавыл> болады. О <coughs> болот алла тааланын пайгамбары мухаммад алейхи салам айтып атат бизге буйрук берип атат алла таалага дуа кылгыла кабыл болуусуна толук ишенип турупчу шектенбей туруп дуба кылгыла дей бенденин дуасы кабыл бола береді бола береді бола береді қашанға чейин шектенгенге чейин кабыл болды болбойбу не болды а болду болбоду сеники бара бер алла тааланы айлы. Қандай? алланы шаштырбайлы шаштыра өз ғой эми тез ез биз жақшы шашмабыз шаштырганды Біз көрөбүз биз өзү да инсан шашма болып жаралған. талашчак алсыз мойнуна албаган ушундай күрөс макулукпуз Бірақ, не дейді? алланы шаштырбагыла муса субханалла пайғамбарлардың дуасы кабыл болысында шек жоқ. муса hmm. пайғамбар дуа қылды, ферауан качан жоқ болды. так юсуф hmm. пайғамбар дуа қылды, качан жетті. Бір туугандары менен качан кээ бир уламалар айтат жылдан кейін дейді. Дуаның кабыл болушылығының мөмесі кырк жылдан кейін көрсетті алла <coughs> таала э сиз вообще кан жебеңиз сиздики ушундай бүгін болсо эртең болуш керек бүгін қол көтердіңіз, көтөрдүңүз пүтш бүтүш керек э анчалык болбоңуз э алла таала ошого дәлет, таяр бирок сізге дагы көбүрөөк суратыргысы келип атат алла таала сұрағанды жақшы көрөт сурабай қойғанды жаман көрөт алла алла сурабай қойғанды жаман көрөт ошон үчүн кайра кайра мухабатын бергенге сураттура берет дагы сураса экен ишин токтотуп турат дагы сураса экен жакшы көрөт да болбосо hmm. туугандар иншаалла пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи васаламдын бул нурлуу нематтары нурлуу амалдарын бекем аткарайлы ибадаттарды кунт коюп кылайлы баарыбыз туугандар аллага шүгүр кылып құран каримди бекем окуйлу үйрөнөлү мындай жүре бербейли аз болса да мечиттер құдайым берді алымдарымызды құдайым төгіп берді. қарыларымызды есептемей берді алла таалам э айланайын дагы үшін ушуну біз биз ушулардан үйрөнбөсөк ал қары алым амал кылабы қылмай бізге кызыктырбайт сіз андан үйрөнүң уақытыңызды бөлүң қандай эле бала чакага бөлөсүз дордойго бөлөсүз туғандарға бөлөсүз азыр го азыр эмеге бөлүп атпайбы эмне эле тамак жегени эмне деп коет эле шерине тамақ короче мына тамақ әр жерге чакырмай ғой эки саат үч саат тамақ жемей только ушу менен өткөзмөй убакытты жоқ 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 жок мейли ага дагы барайлы бирок иакеен мечиттерибиз мындай жылуу болып атса анан қашан біз бизү мешітке неме кылабыз уақыт береміз ошон алла мешітке уақыт берейлі аракет кылайлы беш убак намазды мечитте окуганга зикирлерди дубаларды куранды мечитте кылганга болбоу се майли башка убактарда эле да деле бирок иншалла анан мүнөзүбүздү оңдойлу туугандар иншалла баягында айткандай бир кичине эле сөз үстіртен айтып кеттим абдулла ибн салам деген болған білесіздер билесиздерби бұл жөөттердің аалымы болған тауратты шашады чачаушун мадинада жашаған пайғамбарымыз мединага кел мединада жөөттөрдүн эң чоң уруусу бану назир бану корайда деген эки чоң уруу болгон вот ошол уруулардан жөөттөр көп эле анан бул абдулла салам тауратт өтө мыкты бирок жүрөгүндө инсап инсаптуулукту жакшы көргөн киши болгон экен да айтат да пайгамбарыбыз меккеден мединага көчүп келгенде елдің баары эле шашып жүгүрүп баратты дейт да бир жака э каяка пайғамбар келді пайғамбар қайсы пайғамбар ким деген паланча түкүнчө мен де ошо шашып баргандардын арасына кошулуп алдым көрүп өзі өзү ким біз биз азыр кда бирөө ufcdn бирөө келсе барып жүгіріп барады ғой бір ырчы келсе баарыбыз барамыз ғой бір улакчы келсе дагы башка батыр кім екенін бир көріп алайыншы деп ал не деді мен дагы де барайынчы көрөйүн дедим барып тұрып жақын барып барбады пайғамбар деп барып учурашып атат қарап баштаты мынтип карап жүзүнө жүз салды gözünü göz saldı. Kırak adam, alım adam. Karap durup, aytti. Bunun cüzü, calgançı cüzge okşa oyt dedi. Peygamber uzun şu cüzün karap duru öyle çeşim çıkardı. Süyleşelek, cüzün karap duru öyle çeşim çıkardı. Bizde de, de şunday var mı? <laughs> ya bunların uyumu ne <laughs> buna karayı? Buna karaganı karayı <karakana>, Gözü ne? <laughs> Bunu farasat da koyu. паам парасат деп пайғамбарымыз айтқан иттақу яра би коет иман айткандамомундун фарасатынан сақтанып жүргүлө анткени ал ыймандын нуру менен көрөт убакыт болуп калдыбы ыя мен ушул хадисти бүтүрүп коеюн анан сиздер менен көп отургубуз келип атат да таң атакта отурсак деле боло берет азанга жооп берейли анан кийин бир эки с хадисти уланталын абдуллах ибнсалам пайгамбарыбызды көрүп жүзүнчү айтты бул жалган жүзгө окшобойт жалганчы жүзгө окшобойт бул анан айтат эл топтолуп калды элге биринчи кайрылган сөзін ұшу болду дейт да укканым я айуханнас, пайгамбарыбыз мединага келип айтты эй адамдар афшу салам талан саламды қыла деді. салам берүүнү эмне кылгыла Тарқыдық. баалуулуктарды айтып атат Саламдашқанда ынтымақ пайда олады. ынтымақ болса, мұхаббат, мұхаббат па Бейш. салам бергенде жүректе кек кирлер шығып кетеді салам бергенде алланың рахматы түшөт Ем, чексіз бұға өзүнчө тема айтқыла, айтқыла. Афшу салам айтқыла, тарқатқыла. ашус салам салам Адамдарға тамақ бергіле Адамдардың құрсақтарын той қозғыла. кембагалдардын бечаралар өзүнчө достордун қонақтардың коноктордун мусапырлардын той тойгозгула берешен болғыла нанды бөлүп жегиле суу бергиле тамак бергиле кажетин бүтүргүлөтууганчылык мамилени бекем кармагыла нені кармагыла дейт тууганчлы бөлөлөр бар тайкелери бар атабыздын туғандаруы апабыздын туугандары бар иә енелеш аталаш тууганчылык мамилени бекем кармагыла адамдар уктап атканда түнкү намаз окуп жүргүлөбейишке амандык менен кирип кетесиңер деди саламатчылык менен кирип кетесиңер кыжаалат болбой тияк бияк түп түз кирип кетесиңер кайсы төрт амал салам таркаткыла тамак жедиргиле тууганчылык менен бекем кармагыла адамдар уктап атканда алла менен сүйлөшкүлө ким менен алла менен сүйлөшкүлө тахажут намазы пайгамбарыбызга фарз болған. албетте бізге болса дағы, оқып жүрген өз жақшы. аракет қылайлы, азыр өзгеше мына түн узун азыр қыш, ибадаттың сезону анан өзүбүзгө ылайыктуу туугандар ушунун баардыгы дауаттың берекесі менен болады Дауат уммул хасанат барды жақсылықтардың энеси дауат азыр дагы иншалла кеч эмес ким кылса өзү үчүн кылат ким кылса акырет үчүн кылат ошон үчүн иншаалла келиңиздер гана бисмилла деп араңыздарда төрт айға чыга электер же шыққандар жыл сайын төрт ай берем дегендер машаалла мына азыр ноябрь айы болуп атат ушундайлар барбы бисмилла деп зыярат кылдырыңыздарчы маша алла разы болсун алла төрт айга иншаалла декабрьда эле кошо турсаңыздар болот бисмиллах туугандар бисмилла машааллах алла ыраазы болсун машаалла э бул жакта анча мынча киши калсын эй отуруңуздар алла разы болсун алла разы болсун рахмат туугандар рахмат эсиңиздерде бар а машинебиз жок учурунда чыгат элек э азыр машинелүү болдуңуздар жөн чыгыңыздар үйү жок учурда чыгат элек э курсак ачка учурда чыгат элек туурабы азыр машаалла азыр кой союп атат азырчыэ азыр чыкпай койсок азыр эми болбой калат эми ошон үчүн иншаалла азыр үйлөрүбүз азы кудайга шүгүр бала чакабыз жашообуз караңыздар неэмат берилген сайынчы ибадатты дааватты күчөтүш керек да созани ушул да түшүнүктүүбү анан берген сайын ошол нематка чөгүлүп кетип эле унутуп эле неэмат менен алек болуп эле мун немат берүү үчүн унутуп калсак болбой калат да буну куранда кануут деп коет шүгүрсүз деп коет неэмат алла таала берип койду берген менен эле алакет болуп эле нээмат үшін унутуп қалды да андай болбойле бару бар үшін естеп неэматты қадырлап альхамдулиллах даут пайғамбарға алла таала үшін нээмат берді ал ибадатты күшейте берді да түшүндүңңарбы нематты берди берді ийрдиал ибадатты қандай қылды бір күн ораза қармайды бір күн ачат жыл бою пайғамбарымыз айтты ең жақсы ибадат ораза дауд пайгамбардын орозосу деп қандай бір күн қармайды бір күн ашады бір күн қармайды бір күн ачат түнкү ибадаты кандай эле үчтөн бирин уктайт үчтөн экисин уктайт үчтөн бирин турат кайра дагы уктайт мындайча айтканда үч саат уктаса эки саат ибадат кайра бир саат уктайт эгерде алты саат түн боло тұрған болса ушундай кылып туруп ошо ибадатты дагы шүгүрдү да баардыгын күчөйт демек туғандар біз дағы қанша немат берілсе ошон алхамдулиллах муну колдонуп калайлы күчөйтүп калайлы намаз убактысы жакындап калганда окшойт иншаллах мечитке убакыт бөлөйлү араңызда да кырк күндөргө чыга электер кырк күнгө барам дегендер турсунчу кана чыга электер үч күнгө эле чыгып жүрөт да кырк күнгө чыга элек машаалла кана мына ушул баянда мына үч күнгө эле чыгып жүргөн элек кырк күнгө чыга элек туруп тургула туруп тургула биз силерге пата беребиз машаалла сиздер үч күндөн курбанчылыкты көбөйтүп атасыңар алла разы болсын кырк күнгө барып келейин деп жакшы ниет кылып жатасыз кыргызстандын ар бир областына ар бир районуна ар бир айылына барып келели бир туғанбыз деп түндүк түштүк дебей өзбек кыргыз дебей райондорго уруларга бөлүнбөй биз алланын бир тууган кулдарыбыз деп барып кели турган мына кудай кааласа кыргызстандан ары бүткүл дүйнөгө бара тургандар алла таалам өмірлеріңізді ниетиңиздерге береке берсин аллахым кабыл кылсын отуруңуздар баарыбыздар кудай кааласа ай сайын үч күн да берип турайлы e hareket kılalı. Amin. Rabbena atina fi dunya hasana ve fil ahireti hasana ve qina adaban O Allah baarımızı görüp durasın, uğup durasın, bilip durasın. Joqtan bar özünsün. Ya Allah, baarımız özünə uçuğuz. Yaratkan Allah imandu yaşa ver. Uyattu yaşa ver. Berekeli yaşa ver. Öntimaqtu ver. Ya Allah, bir-birimizə paydalı, merimdü ver. Allah'ım, yüreklerimizi баардык оорулардан тазала ширктен тазала шактан тазала куфрдан тазала мунафиқтықтан тазала текеберден тазала көрө тазала қара ниеттіктен тазала жаман каалоолордон тазала я алла жаман каалоолордон тазала я алла жек көрүүлөрдөн тазала жүрөгүбүздү я алла құран хадистин нуру менен нурлагын кабырыбызды жаратқан жараткан алла эки дүйнөдө бактылуу кылгын аллахым бүткүл дүйнөдө инсандарга хидаят бергин мусулмандардын баарына ынтымақ берген Барын такба кылгын элибизге журтубузга мамлекетибизге я алла я аллах хидаят бергин нуруңду бердин ырыскыңды бергин ырыскыңды берекелүү бергин ырыскыңды кең берген эч кимге кор эч зар кылбагын баарыбызды я алла жүзүбүздү жарык кылып эки дүйнөдө шерменде кылбагын намазға бекем кылгын ыхластуу кылгын иштерибизде сөздөрүбүздө ыхлас бергин аллахым напсин напсинин қалауларынан, жамандығынан өзің сақтағын шайтандын үстемділігінен өзің сақтағын, я аллах я алла мүнөзүбүздү оңдогун жаман қалау, жаман мүнөз жаман пейілден сақтағын я аллах баарыбызды разы кылгын баарыбыздан ыраазы болгун аллахым өзүң ыраазы болбостон өлүм бербегин өзің өзүң ыраазы болбостон өлім бербегін. Жаратқан алла дайыма өзің дестеп өзіңге шүгүр қылып, өзіңге жақындағанға тофиқ бергін. өзіңді я алла нематтарыңа шүгүр қылушылардан қылғын. я алла ошо шүгүр қылғанға жардам бергін. Өзіңдің өкімдеріңдерді башы үйтші, атқар үшілерден қылғын. Атқарғанға өзің чардан берген. Жаратқан Алла екі дүния абат қылғын. Қайырдеған ауал бол ойлы бақтылу қылғын. Мұна ниет қылғандарын, я Аллах, дүниесін дағы абат қылғын. Ахиретін дағы абат қылғын. Бар ұзды екі дүниеді жүздер өзді қылғын. Бар ұзды бақтылу қылғын. Роббана атина фид дүния хасана, ва фин ахиратын хасана, ва қина адабаннар, бирахматка, я рахмат.